Саламатсыңарбы балдар. Бүгүн биз адамдын гигиенасы тууралуу сүйлөшөбүз. Ар бир адам жеке гигиена эрежелерин сактоого жана бала кезинен тарта өзүнүн гигиеналык көндүмдөрүн өнүктүрүүгө тийиш. Жеке гигиенанын өтө маанилүү эрежелери бул колду жууу эрежелери, териге кам көрүү, ооз көңдөйүн кароо, чачтарга кам көрүү. Келгиле колду жууу эрежелерин эстеп көрөлү. Колду сууга, аны жакшылап самында, колдун сырт тарабын жана манжалардын ортосундагы жерлерди унутпа. Колду сууга жакшылап чайка. Таза сүлгүгө арчы. Мектепте жаныңда таза бет арчы же кагаз майлыктарды салып жүр. Адамдын териси бул организмди курчап турган тышкы чөйрөнүн ар кандай таасирлеринен коргой турган тышкы катмар. Терге туура кам көрүү үчүн зарыл. Атайы каражаттарды, самын, гель жана башкаларды пайдалануу менен күн сайын жылуу сууга жуунуу. Жумасына 2 жолу душка жуунуу жана спорт менен машыккандан кийин чайкануу. Бүтүрчөлөрдү сыкпоо бул инфекциянын кирип кетишине жана сезгенүүнүн жайылуусуна алып келиши мүмкүн. Жылдын суук мезгилинде терини үшүп кетүүдөн коргоо. Терини күн нурларынан коргоо үчүн жылдын ысык мезгилдеринде четтери жазы панама кийип жүрүү. Ооз көңдөйүнүн ичинде инфекциянын пайда болуусун алдын алууга тиштерге туура кам көрүү жардам берет. Тиштерди күн сайын 2 жолу эртең менен жана тамактан соң жана уктардын алдында жууш керек. Ооз көңдөй үчүн тиш жибин жана чай кагышты пайдалануу. Тилдеги өңөрдү күн сайын тазалоо. Оозду тамактангандан кийин чайкоо. Тиштерден жана бүлөлөрдүн биринчи эле белгилеринде токтоосуз стоматологко кайрылуу. Фтор камтыган тиш пастасын тандоо, жекече тиш щёткасын пайдалануу, аны ар бир 3 ай сайын алмаштырып туруу. Жеке гигиенага ошондой эле чачтарга кам көрүү таандык. Ар бир адамдын жеке тарагы болушу керек. Гигиена эрежелери татаал эмес, аларды сактоо менен ден соолугуң чың болот.